Бул чыр-чатактын аягы кол көтөрүү же ажырашуу менен аяктайт. Биз мунун токтотуу жолун таптык дебейбиз. Жөн гана маңызын түшүнүп алалык. Үй бүлөдөгү зомбулук бул мамлекеттик деңгээлдеги көйгөй. Эмнеге деген суроо жаралат. Анткени бул чыр-чатакты карап же бурчта коркуп турган баланын келечегине психикалык сокку. Ал эртең чоңойот. Кандай жыйынтыкка келет? Сиз экөөбүзгө айдан ачык белгилүү. Андыктан бул чыр-чатак кайнап жаткан суу сыяктуу. Кайнаган сууга эч качан колуңду сала албайсың. Ал эми муздаганда ага колуңду салмак түгүл, бетиңди жуусаң болот. Сабыр. Сабыр. Баары муздаганда акыл калчаган туура чечим болот. Туура чечим мамлекеттин келечегине чоң таасирин тийгизет.